Türkiye'ye ketip qolganning sababi o'qiyman deb ketip qolgandim. 64 жаштагы Азам Абдиллаев 5 жылдан бери баласын, келинин жана 2 небересин күтүп жашап келет. Ал Араван районунун тургуну. 5 жыл мурун баласы үйлөнүп Орусияда иштеп жүрүп, Кыргызстанга кайтып келген соң Түркияга кетип калган. Болжолдуу маалыматтар боюнча, ал Сирияга азгырылып, дале болсо дайынсыз. Азам мырзанын 2015-жылы кызы да Сирияга барыш үчүн ата-энесине айтпай Түркияга учкандыгы билинген. Кызынын дайынсыздыгын күч түзүмдөрүнө айткан соң 15 күндөн кийин кызы Кыргызстанга кайтарылган. Kızım 21 yaşlı Abdullayev Zuhra aşağı buralarda manaka internet manaka nimalar orqali ketib qoldi. Men maşa ichki qo'rg'ov nimalariga qayrilib esenligi. Ulardan yordam so'radi. Ular yordam so'raganimda meni qizimni Istanbuldan shu orqali endi shu qizimni topib olib kelishib mana hozir turmushga berdim. Араван районунун тургуну Халматжан Ахматжановдун айтымында учурда ата-энелер үй бүлөлүү балдарына да көзөмөл жүргүзүш керек. Анткени анын үй бүлөлүү бир кыздын атасы болуп калган уулу Сирияга кеткендиги болжолдонот. 4 жылдан бери дайынсыз. Орус тилдүү мектепти бүтүрүп, динге берилген эмес. Yine bir bala menga internet ko'tarib kirdi. Men bir 5 minutcha o'g'lim bilan suylashdim. Men dedi, bir balam ага уулум менен интернеттен сүйлөштүрдү. Ал Шам деген шаарда жүрөм, Кыргызстанга барам деп айтты. Апасы болсо сендей уулум жок деп койду. Көп өтпөй уулумдун шейит кеткендигин уктук. Андан бери дайыны жок. Men buni shahid ketganini eshitdim. Shundan beri nima yo'q. Терроризм адамдардын өмүрүнө, эркиндигине жана коомдук демократиялык түзүлүшүнө коркунуч жаратып, салттуу исламды түшүнбөгөн адамдар Сирияга бет алууда. Буга коомчулук дин өкүлдөрүнүн сабатсыздыгы жана туура багыт бербейт деп айтып келишет. Бирок мындай маалыматты дин өкүлдөрү имамдар четке кагат. Алар терс көрүнүштөрдө имамдарга шылтап коюу менен маселе оң жагына чечилбестигин белгилейт. Соңку 2 жылда ар кандай түшүндүрүү иштеринин натыйжасында Сирияга кетүүчүлөрдүн саны азайган. Эч ким душман жок. Арабызда ошондойлор бар дегенибиз кандай? Ошондой пикирлүү адамдар бар экен. Бирок ошолор мусулманга душман эмес. Ошондон эмне кылышыбыз керек? Биздин ишибиз эч кандай террор, же болбосо зордукчул амалдарды иш аракеттерди жүргүзүү эмес. Бүгүн Араван районунда экстремизм жана терроризмге каршы күрөш жүргүзүү, алдын алуу, түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн жыйын өттү. Иш чарага жергиликтүү башкаруу органдары жана аймак тургундар катышты. Жыйында өлкөдө диний кырдаал туруктуулугу белгиленди. Жүргүзүлгөн профилактикалык иштердин негизинде Хизбут Тахрир уюмуна түшүнбөй кирип алгандыгын 4 жаран айтып берди. Сирияга кетип аткан, анан ар түрдүү диний агымдарга кирип кетип аткандардын алдын алуу багытында түшүндүрүлгөн ошондой түшүндүрүү иштеринин багытында бул иштер токтоду деп ойлоймун. Анан буларга дагы көрүлүп аткан укуктук мыйзам чегинде көрүлүп аткан чаралар дагы элге туура багыт берип атат деген ойдобуз. Араван району боюнча 2012 жылдан 2015 жылга чейин 100дөн ашык адам Сирияга кеткен. Алардын ичинен 26 адам Сирияда каза болгон деген маалымат бар. 10 адам өлкө аймагынан Сирияга кетип жатып кармалган. Азыркы күндө Араван районунун аймагында бир ушул Сирияда болуп жаткан согушта катышкан адам кайтып келген. Ал адам дагы азыркы күндө камакта кармалып турат. Райондук улуттук коопсуздук кызматкерлери тарабынан тийиштүү оперативдик иштер алып барылып жатат бул багытында. Араван районунда 2016 жылдан баштап 2018 жылга чейин Сирияга кеткендер боюнча бир да факт катталган эмес. Дүйнөдө чоң глобалдык маселе болуп жаткан экстремизм жана терроризмге каршы күрөшүүдө соңку жылдары эл да өз салымын кошуп баштады. Мындай жол менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлсө, туура эмес жолго бараткан адамдардын көз карашын өзгөртүүгө болоорун адистер белгилейт. Адыл Акжул уулу, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар, Араван району.